Бүгүн 31-март 2023-жыл. Ош Сарташ Иркештам жолунун 186-километринде мындай шахман контейнер жүктөгөн машина мына парапеттерди талкалап келип жыгылган. 10 парапетти жыгыткан. Мына катар парапетке чыгып барып туруп, ошодон баштап парапеттерди бүт жыгып барган. Мына поворот буягы 186-километри Ош Сарташ Иркештам жолунун. Бишкекте зебрадан өтүп бара жаткан окуучуну унаа сүзүп кеткен видео тарады. Мерседес үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу жөө адамдар өтүүчү жерден 14 жаштагы өспүрүмдү сүзүп кеткен видео тарады. Видео 30-мартта Салиева көчөсүндө тартылган. Унаа каршы тилкеге чыгып сүздү, дейт видеодогу адам.